Президент Садыр Жапаров Сербиянын Белград шаарында өткөн күрөш боюнча дүйнө чемпионатында байгөлү кайткан спортчуларды акчалай сыйлык менен сыйлады. Ага ылайык кыз келиндер арасында күрөш боюнча алтын медаль алган Айсулу Тыныбекова менен грек-рим күрөшү боюнча дүйнө чемпиондору Акжол Махмудов, Жоломан Шаршембековторго 1 миллион сомдун сертификатын тапшырды. Өткөн жылы дүйнө чемпионатынан мен уттуруп байгеге ээ болбой калган күндөн баштап мен даярдыкты баштадым десем болот. Анткени 2019-2021 жылы дүйнө чемпионаттарын утуп келип, анан 2022 жылы тилекке каршы уттуруп койгон болчумун. Мен өзүмдүн ден соолугума байланыштуу, анткени Азия чемпионатында жаракат алгандан улам ошол жакшы жыйынтык көрсөтө албай калдык десем болот. Бардыгы өзүнүн өлкөсүнүн лидерлери, бардыгы өзүнүн өлкөсүнүн канча деген баланын арасынан суурулуп чыккан жигиттер бардыгы күчтүү. Ал жакта мындайча айтканда слабый бала жок десем болот. Бардыгына жакшы настрой менен коюп, агайларыбыз менен жакшы акылдашып, ким менен кандай күрөштү, туура тактика коюп ушундай күрөштүм. Ушул эле мелдеште күмүш медаль алып, олимпиадага лицензия уткан балбан кыз Айпери Медет кызы мамлекет башчысынын колунан 750 000 сомдун тастыктамасын алды. Эркин күрөштөн коло тагынган Тайырбек Жумашбек уулу 500 000 сомго ээ болду. Бизге мамлекет эмне талап кылынса бардык нерсени алганбыз, биздин колубуздан эмне келген ошону кылганбыз, ошонун артынан ушундай коло медалга жетип турабыз. Кудайга шүгүр, буюрса кийинки да алтын медалды алганга аракет кылабыз. Спортчулардан тышкары алардын машык туруучуларына дагы акчалай сыйлыктар тапшырылды. Кыз келиндер күрөшү менен грек-рим күрөшү боюнча улуттук курама командалардын башкы машык туруучулары 700-800 000 сомдун сертификаты тапшырылса, калган жеке машык туруучулар дагы акчалай сыйлыктар менен сыйланышты. Мен ушу 60 жылдан бери тренер кылдырам. Ушу 2-3 бала келсе бир семьядан. Кичинекей абдан күчтүү болот да. Ошон Кудайдын Алла Тааладан болсо керек. Ошо кичинекейлеринен чыгат. Анан ошондон бери постоянно ушу 1-2 орунда алып келатат. Сербияда өткөн күрөш боюнча дүйнө чемпионатынын жеңүүчүлөрүн куттуктап жатып, президент Садыр Жапаров өлкө желегин бийик желбиреткен спортчуларды мамлекет көңүл сыртында калтырбай турганын, алардын жараткан ийгиликтери татыктуу бааланарын белгиледи. Мамлекет башчысы бул жолку чемпионатта кыргыздын балбандары татыктуу таймашып, өлкө намысын коргоодогу спортчулардын эрдиктерине токтолду. Ошондой эле спортчуларга алдыдагы мелдештерине ийгиликтерди каалады. Жеке эле Кыргызстандан эмес, дүйнөнүн булуң бурчундагы 100 000 деген журтташтарыбыз Сербияда болбосо дагы жүрөгү силер менен болуп, силер деп согуп, силер үчүн күйүп жанып, сүрөп жатканын туюп билип, сезип жаттыңар деп ойлойм. Спортчулардын эмгеги зор мээнетти талап кылат. Жеңишке жетүүнүн артында 10, балким 20 жылдаган талбаган үзгүлтүксүз эмгек жатат. Спорт менен машыгып жүргөн инсан катары мен силерди абдан жакшы түшүнөм. Спортчулардын жеңиштери талыбас эмгектен, туруктуулуктан, темирдей бекем эриктен, ошондой эле машыктыруучулардын чеберчилигинен башталат. Спорттогу ийгилик бул өтө чоң эмгек. Спортчулардын жеңишинен кийин 30'дан ашуун мамлекеттин арасынан командалык эсепте Кыргызстан 3-чү орунду ээледи. Дүйнөлүк чемпионатта 3 алтын, 1 күмүш, 1 коло өлкө капчыгына биринчи жолу келип жаткандыктан тарых баракчасы жаңыланды. Мындай ийгиликтерге акыркы жылдары мамлекеттин спорт тармагына өзгөчө көңүл буруп жатканынын натыйжасында жетишилүүдө. Өлкө жетекчилеринин камкордугуна спортчулар дагы ыраазы. Дем күч көрөтканыбызга мен ойлойм бул дем эле бизге эмес, бизден кийинки буунга дагы чоң дем күч болуп, мына ушундай эле алдыда эле Париж олимпиадасына талыптай мээнет кылып, өзүбүз ошол жерден Кыргызстан үчүн алгачкы тарыхый алтын медаль таап келебиз деген чоң максаттарыбыз бар. Аялдар күрөшүнө биринчилерде болуп 5 айдын ичинде бизге зал салып бергенсиз. Ошол залдын аркасы менен баарыбыз ошол жакта машыгып элемес, ал жакта биз мен дагы өзүм ал жакта жашап атам десем болот. Күнү түнү ошол залда биздин өмүрүбүз өтүп атат десем болот. Ошондуктан урматтуу Садыр Кожоев, сизге терең ыраазычылык, сиздин колдооңузга ушул күнгө чейин
бардык спортчуларды колдоп келатасыз. Бардыгын биз баалайбыз, билебиз. Балбандардын ийгилиги алардын дүйнөлүк деңгээлдеги кадыр баркын көтөрдү. Биргелешкен күрөш дүйнөсү уюмунун жаңы рейтингинде кыргызстандык 3 балбан Акжол Махмудов, Жоломан Шаршенбеков жана Айсулу Тыныбекова өзүнүн салмагында дүйнөдө 1-чи орунга чыкты. Оюндарына күрөштүн түрлөрү боюнча грек-рим күрөшү жана эркин күрөштөр боюнча башка балбандар барат. Ал эми аялдар күрөшү боюнча ошол эле биздин Айсулу Тыныбекова 62 килограмм салмакка чейин. Ал эми медет кызы Айпери бир аз жаракат алып калды. Бирок 10 күн убактыбыз бар. 10 күн ичинде өзүн калыбына келтирүү процесстерин өткөрүп, Азия оюндарына катышканга мүмкүнчүлүк алат. Ал эми 68 килограмм салмакка чейин Мээрим Жуманазарова колунун спорттук травмасына байланыштуу анын ордуна Нуртаева Нурзат деген кызыбызды ордуна коюп жатабыз. Спортчулар алдыда Кытайдагы 19-чу Азия оюндарына катышат. Андан кийин 2024 жылы Парижде өтө турган 33-чу жайкы Олимпиада оюндарына даярдыктарды көрө башташат. Дүйшөн Шаршенбеков, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР Бишкек.